Биринчиден санкция Орус мамлекетине өттү. Анан Орусияга, Белоруссияга дагы санкция кирди. Анан биз кесепетин сөзсүз азыр өзүбүз мамлекетибизде сезип атабыз бүт баарыбыз. Биринчиден это доллардын өсүшү. Азыр Кудай буйурса бул жактан улуттук банк жакшы иштерди кылды. Биринчиден тыюу салды биздин коммерциялык банктар чет мамлекетке доллар чыкпасын деп. Ошо үчүн азыр 105'тин тегерегинде болуп калды. Бирок бул жакшы эмес, себеп ишкерлер көп кайрылуу кылып атышат. Бул жактан устойчивый курс деген болсун депчи. Анан кескин түрдө менин оюмча ошо иштерди улуттук банк менен анан азыркы учурда өкмө кабинет министринин тарабынан антикризисный меры деген мен азыр көрө элекмин. Менин оюмча балким эртең болуп калатпы же бир жумадан кийин Нооруз майрамынын бүткөндөн кийин ошо антикризисный меры. Бирок өкмөт тараптан иш болуп атат. Анан базарларда биздин гипермаркеттерде менин оюмча эмне себептен ошондой эмне баа? Биринчиден коомчулукта, соц тармактарда, телевиденияда, кичине соц тармактарда ызычуу. Казакстандарда видеолорду чыгарып, кумшекер жетишпейт, ун жетишпейт, суу май көтөрүлүп кетти, аз болуп атат деп өзү эле коомчулукта ажиотаж болуп кетти. Мен өзүм көрдүм глобуска киргенде бир заматтын ичинде эле 15 мүнөттүн ичинде эле суу май калбай калды да. Бирок бүт барынкы үйдө бар суу май да. Анан ошол эле кичине суранып кетет элем биздин мекендештерди кичине ажиотажды кылбай соц тармакта дагы этият болуп анан ошо убакыттарда момундай кырдаал менен бир убакытта эле спекулянттар дагы пайда болуп калат базарларда алар складтарды ачпай баасы өсүп кетсе биз азыр бир убакытта 1-2 күндүн ичинде эле пайданы көрүп алабыз деген спекулянттар абдан көп. Бул жактан госантимонополия ишти алып барыш керек. Анан азыркы учурда дагы айтып кеткен Балбазар Лыкович, госантимонополия ГКМБ менен и милиция менен чогуу базарларды кыдырып, гипермаркетти кыдырып, и бааны токтотуш керек. Азыр дагы госматрезерв, анан дагы Минэконом айтып кетишти, суу менен маселе жок, биздики буудай, ун менен дагы мукамолный эмелер биздики иштеп атат, и кумшекердин дагы запасы бар деп. И сөзсүз биз Россиядан да алып келип турабыз да.